Саламатсыздар урматтуу телекөрүүчүлөр жана радио каармандар. Республикалык штабтын пресс борборуна брифингди баштап жатабыз. Коронавирус илдети боюнча учурдагы эпидемиологиялык абал жөнүндө Кыргыз Республикасынын саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүгүү министринин орун басары Жалалидин Рахматуллаев айтып бермекчи. Добрый день, уважаемые телезрители и радиослушатели. Мы начинаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба. О текущей эпидемиологической ситуации расскажет заместитель министра здравоохранения и социального развития Рахматуллаев Джалалидин Мамаюсупович. Пожалуйста, вам слово. Саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр жана урматтуу радио каармандар. 15 июлга карата Кыргызстандагы COVID-19 боюнча статистикалык маалымат менен тааныштырып кеткенге уруксат этиңиздер. Акыркы сутка ичинде республика боюнча лабораториялык жана клиника эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 илдетинен сакайып, үйлөрүнө чыгарылган жарандардын саны 1029 түздү. Анын ичинде Бишкек шаарында 575, Ош шаарында 96, Чүй облусунда 130, Ош облусунда 40, Талас облусунда 18, Нарын облусунда 3, Ысык Көл облусунда 23, Жалал Абад облусунда 66, жана Баткен облусунда 78. Жалпы айыккандардын саны 121.760 бейтапты түздү. Бул жалпы ооругандардын 84%-ын түзөт. 2021 жылдын 15 июлуна карата жалпы республика боюнча сутка ичинде лабораториялык жана клиника эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 илдетинин 1290 учуру катталды. Анын ичинде Бишкек шаарында 726, Ош шаарында 53, Чүй облусунда 176, Ош облусунда 72, Талас облусунда 19, Нарын облусунда 18, Ысык Көл облусунда 56, Жалал Абад облусунда 55 жана Баткен облусунда 115. Жалпы катталган учурлардын саны 144.958 учур. Анын ичинде лабораториялык тастыкталганы 96.229, клиника эпидемиологиялык тастыкталганы 48.729. Оорунун жайылуу көрсөткүчү репродуктивдүү саны же RT бүгүнкү күнгө 1 бүтүндү түздү. Лабораториялык жана клиника эпидемиологиялык тастыкталган учурлардын региондорго бөлүнүшү төмөнкүчө. Бишкек шаарында лабораториялык тастыкталганы 691, клиника эпидемиологиялык тастыкталганы 35. Ош шаарында 51 лабораториялык тастыкталган, 2 учур клиника эпидемиологиялык тастыкталган. Чүй облусунда 168 лабораториялык тастыкталган, 8 учур клиника эпидемиологиялык тастыкталган. Ош облусунда 45 учур лабораториялык тастыкталган, 27 учур клиника эпидемиологиялык тастыкталган. Талас облусунда 17 лабораториялык тастыкталган, 2 учур клиника эпидемиологиялык тастыкталган. Нарын облусунда 15 лабораториялык тастыкталган, 3 учур клиника эпидемиологиялык тастыкталган. Ысык Көл облусунда 39 лабораториялык тастыкталган, 17 учур клиника эпидемиологиялык тастыкталган. Жалал Абад облусунда 55 учурдун баары лабораториялык тастыкталган COVID-19. Баткен облусунда 110 лабораториялык тастыкталганы, 5 учур клиника эпидемиологиялык тастыкталган. Жалпысынан 1191 учур лабораториялык тастыкталган, 99 учур клиника эпидемиологиялык тастыкталган. Акыркы бир суткада 8775 ПЧР изилдөө жүргүзүлдү. Бүгүнкү күндө республика боюнча стационардык дарыланууда жалпысынан 4813 бейтап, ал эми амбулаториялык дарыланууда 15057 бейтап бар. Республиканын стационарларында дарыланып жаткан бейтаптардын саны Бишкек шаарында 2056, Ош шаарында 197, Чүй облусунда 869, Ош облусунда 378, Талас облусунда 86, Нарын облусунда 138, Ысык Көл облусунда 477, Жалал Абад облусунда 364, Баткен облусунда 248, стационарларда дарыланып жаткан 4813 бейтаптардын ичинен 62-си же болбосо 1,2% канаттарына абалда, 3123 же болбосо 64,8% орто оорлукта, 1411 же болбосо 29,3% оор абалда,
жана 217 бейтап же болбосо 4,5% өтө оор абалда. Лаборатордук тасталган жана клиника эпидемиология тасталган COVID-19 илдетинен амбулатордук дарыланып жаткан бейтаптардын саны Бишкек шаарында 9589, Ош шаарында 676, Чүй облусунда 1533, Ош облусунда 690, Талас облусунда 153, Нарын облусунда 144, Ысык Көл облусунда 149, Жалал Абад облусунда 886 жана Баткен облусунда 1237. Акыркы бир сутка ичинде республика боюнча COVID-19 илдетинен каза болгон 10 учур катталды. Анын ичинде лаборатордук тасталган COVID-19 6 учур, Бишкек шаарында 3, Чүй облусунда 2, Жалал Абад облусунда 1 учур. Клиника эпидемиология тасталган COVID-19 4 учур. Алардын ичинен Бишкек шаарында 3, Чүй облусунда 1 учур. Республика боюнча жалпы каза болгондордун саны 2143 кишини түздү. Анын ичинде лаборатордук тасталганы 839, клиника эпидемиология тасталганы 1304. Бир сутка ичинде коронавирус жуктуруп алган 40 медициналык кызматкер катталды. Бишкек шаарында 17, Баткен облусунда 12, Жалал Абад облусунда 2, Ысык Көл облусунда 2, Нарын облусунда 2, Ош облусунда 3, Чүй облусунда 2. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 6052 учур катталды. Алардын ичинен бир сутка ичинде стационардан 11 медицина кызматкер айыгып чыкты, үй карантинден 28 медициналык кызматкерлер айыгып чыгышты. Жалпысынан республика боюнча 5257 медициналык кызматкер айыгып чыгышты. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио угармандар, өзүңүздөргө белгилүү 2 күндөн бери Кыргызстандын чегинде массалык эмдөө иштери жүргүзүлүп жатат. Бүгүнкү күнгө 26.000 жараныбыз эмдөөдөн өттү. Сиздерден сураныч, бул спецификалык эмдөөгө өтө жоопкерчилик менен мамиле жасап, эмдөө пункттарына келип, бүгүнкү күндө 867 эмдөө пункттары иштеп жатышат. Медицина кызматкерлери саат 8ден баштап 23гө чейин кээ бир эмдөө пункттарында таң атканга чейин эмдөө жүргүзүлүп жатат. Андан сырткары коронавирустун алдын алуу ыкмаларынын бири бул такайып, бет кап тагып, колду самындап жууп, залалсыздандыруучу заттар менен тазалап, ошондой эле аралыкты сактап, социалдык аралыкты сактап, таза абада сейилдеп, массалык маданий иш-чараларга азыраак катышып, ошондой эле күн сайын биз жаштарга кайрылып кетип жатабыз. Бүгүн да кайрылам. 65 жаштан жогорку болгон биздин жарандарыбыз өтө бул ооруга назик мамиле жасайт, тез ооруп калышы мүмкүнчүлүгү бар. Ошондуктан ата-энелерди ден соолугун камсыздаңыздар. Массалык маданий той тополор иш-чараларга азыраак катышканга аракет кылышсын. Алардын ден соолугун сактаганга сиздерди чакырып кетем. Андан сырткары бүгүнкү күндө республика боюнча 162 стационарлардын 84 стационарда коронавируска каршы керебеттер ачылган. Жалпысынан 6450 керебет иштеп жатат республика боюнча. Бишкек шаарында 2347. Бүгүнкү саат 8ге карата Бишкек шаарында 200 керебетибиз бош, анын ичинен 30 интенсивдүү терапия керебеттери. Андан сырткары жалпысынан республика боюнча 668 врачтарыбыз, 1115 медайымдарыбыз, анын ичинде Бишкек шаарында 346 врач жана 589 медайым биздин ооруларга кызмат көрсөтүшүүдө. Ошондой эле дары дармектердин запасы боюнча дагы быйылкы жылга медицина мекемелери бир топ жакшы даярдыктар көрүлгөн. Азыркы мезгилде 2-2,5 айлык дары дармектердин жана ошондой эле коргонуучу каражаттардын запасы бар. Здравствуйте, уважаемые телезрители, уважаемые радиослушатели. Разрешите мне ознакомить вас
со статистическими данными по COVID-19 в Кыргызстане на 15 июля. За последние сутки по республике выздоровели и выписаны с лабораторной клиникой эпидемиологически подтвержденным диагнозом COVID-19 1029 пациентов. Из них в городе Бишкек 575, в городе Ош 96, в Чуйской области 130, в Ошской области 40, в Таласской области 18, в Нарынской области 3, в Иссыкульской области 23, в Джалабадской области 66, в Баткенской области 78. За весь период всего выздоровело 121 760 пациентов. Это составляет 84% от общего количества заболевших коронавирусом. На 15 июля 2021 года всего по республике за сутки зарегистрированы лабораторной клиникой эпидемиологически подтвержденным диагнозом COVID-19 1290 новых случаев. Из них в городе Бишкек 726, в городе Ош 53, в Чуйской области 176, в Ошской области 72, в Таласской области 19, в Нарынской области 18, в Иссыкульской области 56, в Джалабадской области 55 и в Баткенской области 115. За весь период зарегистрировано 144 958 случаев коронавируса. Из них 96 229 случаев лабораторно подтвержденные, 48 729 клиника эпидемиологически подтвержденные. Показатель распространения или репродуктивное число РТ на сегодняшний день составил 1 целое. Лабораторная клиника эпидемиологически подтвержденных случаев COVID-19 в разрезе регионов выглядит таким образом. В городе Бишкек лабораторно подтвержденных 691, клиника эпидемиологически подтвержденных 35. В городе Ош 51 случай, лабораторно подтвержденный 2 случая, клиника эпидемиологически. В Чуйской области 168 лабораторно подтвержденных, 8 случаев, клиника эпидемиологически. В Ошской области 45 случаев, лабораторно подтвержденных, 27 случаев, клиника эпидемиологически. В Таласской области 17 случаев, лабораторно подтвержденные, 2 случая, клиника эпидемиологически. В Нарынской области 15 случаев, лабораторно подтвержденные, 3 случая, клиника эпидемиологическая. В Иссыкульской области 39 случаев, лабораторно подтвержденные, 17 случаев, клиника эпидемиологически подтвержденная, COVID-19. В Джалабадской области все 55 случаев, зарегистрированные на сегодняшний день, являются лабораторно подтвержденными. В Баткенской области 110 случаев, лабораторно подтвержденные, 5 случаев, клиника эпидемиологическая. Общее количество составляет 1191 лабораторно подтвержденных и 99 случаев, клиника эпидемиологическая. За сутки проведено 8775 ПЦР-исследований. На сегодняшний день на стационарном лечении всего по республике находится 4813 пациентов. На амбулаторном лечении находится 15 057 пациентов. В стационарах города Бишкек 2056, в городе Ош 197, в Чуйской области 869, в Ошской области 378, в Таласской области 86, в Нарынской области 138, в Иссыкульской области 477, в Джалабадской области 364 и в Баткенской области 248 пациентов. Из 4813 пациентов, находящихся на стационарном лечении, 62 пациента или 1,2% в удовлетворительном состоянии, 3123 пациента или 64,8% в средней тяжести, 1411 пациентов или 29,3% в тяжелом состоянии и 217 пациентов или 4,5% крайне тяжелым. Амбулаторное лечение получается с лабораторной клиникой с подтвержденным диагнозом COVID-19 в Бишкеке 9589, в городе Ош 676, в Чуйской области 1533, в Ошской области 690, в Таласской области 153, в Нарынской области 144, в Иссыкульской области 149, в Джалабадской области 886, в Баткенской области 1237 пациентов.
За последние сутки зарегистрировано 10 летальных исходов случаев от COVID-19. От лабораторно подтвержденных COVID-19 6 случаев, в том числе в городе Бишкек 3, в Чуйской области 2, в Джалабадской области 1. От клинико-эпидемиологически подтвержденного COVID-19 4 случая, в том числе в городе Бишкек 3 и в Чуйской области 1 случай. По республике зарегистрировано всего 2143 случая с летальным исходом. Из них лабораторно подтвержденных 839, клинико-эпидемиологически подтвержденным 1304. Среди медицинских работников за сутки зарегистрировано 40 новых случаев COVID-19. В Бишкеке 17, в Баткенской области 12, в Джалабадской области 2, в Высокольской области 2, в Нарынской области 2, в Волжской области 3, в Чуйской области 2. Общее количество медицинских работников с диагнозом COVID-19 составляет 6052 случая. За сутки из стационаров выписано 11 медицинских работников, из домашней самоизоляции выписаны 28 медицинских работников. Всего по республике выздоровели 5257 медицинских работников. Уважаемые телезрители, уважаемые радиослушатели, как вы сами уже знаете, в течение 2 дней на территории Кыргызской республики проводится массовая иммунизация против коронавируса. Я вас приглашаю всех посетить привычные пункты. По республике развернуто 867 привычных пунктов. Это в государственных медицинских учреждениях, в частных медицинских учреждениях, также в торговых центрах, в учебных заведениях. И профилактическая прививка, как вы знаете, это специфическая иммунизация. Это самый основной метод борьбы против инфекционных заболеваний, в том числе против коронавируса. На сегодняшний день за 2 дня привито 26 тысяч наших граждан. Я вас приглашаю прийти, посетить, получить прививку. И таким образом мы создадим иммунную прослойку и защитим население от коронавируса. И путем вакцинации добьемся снижения этого заболевания. Кроме того, неспецифические методы защиты от коронавируса, как всегда, я вас призываю постоянно носить маску, руки мыть тщательно мылом, обрабатывать дезинфицирующими средствами, постоянно соблюдать социальную дистанцию, желательно работать в удалении, а также к молодежи обратить внимание на здоровье своих родных, близких, старше 60-65 лет, чтобы они больше находились дома, больше находились на свежем воздухе, меньше общались массовым количеством людей, меньше посещали тои, культурно-массовые мероприятия. Особенно осторожно быть в автотранспорте, где имеется всяческая возможность заражения COVID-19. Кроме того, хочу о коечном фонде коротко сказать, что на территории республики в 84 стационарах развернуты 6430 коек против коронавируса, из них 2347 в городе Бишкек. На утро 15 июля у нас около 200 коек были свободны, из них 37 коек реанимационных. Кроме того, по республике работает 668 врачей, 1115 медицинских сестер, в том числе в городе Бишкек 346 врачей и 589 медицинских сестер. По оснащенности стационаров в этом году намного лучше, чем в прошлом году. У нас кислородных концентраторов около 8,5 тысяч. На сегодняшний день по республике функционирует 5500 кислородных концентраторов, в том числе в городе Бишкек 1200. Кроме того, ИВЛ-аппараты работают около 850 штук. Из них на сегодняшний день в коронавирусных стационарах функционирует 470 и около 100 в городе Бишкек. Кроме того, по обеспеченности лекарственными средствами в этом году тоже намного лучше обеспечены. Около 300 миллионов сомов
у нас есть лекарственные средства и около 500 миллионов сомов средств индивидуальной защиты. Я вам желаю здоровья. Обратите внимание на здоровье близких и родных и соблюдать все наши требования, санитарно-гигиенические требования и противоэпидемические правила. Спасибо за внимание. Рахмат, Жалалидин Мамаюсупович.